आसिफ अली जरदारी और किर्गिस्तान के सदर सादिर जयापारूफ के वफूद की सतह पर मुज़ाकरात के मौके पर गुफ्तगू जारी है। Your country was with my late wife, Shaykh Mohtama Benazir Bhutto, who was the Prime Minister then. I remember Kyrgyzstan from that time. Then I came back again once. It's a beautiful country. It needs to be explored more. We need to have more relationship, more flights coming from Pakistan to Kyrgyzstan and Kyrgyzstan to Pakistan. We have lots of things in common. And first of all, we have the common religion, where we are religiously bound to each other. The world is becoming a smaller world. So modern technology has caught up. And of course, neighborhood is the best place to be. You can do anything else, but you can't be away from your neighbors. So we have to work together. We have to find ways and means of progressing together. I would like to warmly congratulate Your Excellency and the brotherly people of Kyrgyz Republic on Kyrgyzstan's historic election as a non-permanent member of the United Nations Security Council for 227 and 228 term. The reflection of confidence in international community, Kyrgyzstan constructs a role promoting peace, security, and multinational cooperation. Pakistan looks forward to working together with Kyrgyz Republic in matter of international peace. Pakistan highly values its close brotherly relations with the Kyrgyz Republic, which are based on common faith, shared history, and cultural offensive. When we talk about history of subcontinent, so we were closer then through the Silk Route than we are now. And I don't see why we can't be as close or even closer. I intend to try and come up with some concepts where we can, most commodities Pakistan has, and we'd like to supply them to you at a reasonable rate rather than the world rate. And we want to get into other dimensions of industries. We would like to go into all sorts of work where we can work together, we can research together. And the research for today is modern technology with young kids, with young people, and the modern technology. Today's children sitting in every home are making their own clips, they're making their own TikToks, they're making their own venues. So this is another generation which is taking over from us. But I hope we can leave our nations in a better, peaceful atmosphere than we found them. Thank you, Excellency. Assalamu alaikum, hurmattu Prezident Mirza. Менин чакыруумду кабыл алып, Кыргызстанга расмий сапар менен келгениңизге ыраазычылык билдирем. Сиз менен меймандос Кыргыз жергесинде жүз көрүшүп жатканыма чын дилимден кубанычтамын. Урматтуу пакистандык достор, Кыргызстанга кош келдиңиздер. 2025 жылдын декабрь айында Исламабад шаарына болгон мамлекеттик сапарымдын алкагында орун алган биздин мазмундуу сүйлөшүүлөрүбүздү өзгөчө жылуу маанайда эстейм. Ошол жолугушуулар Кыргыз-Пакистан мамилелеринин жаңы барагын ачып, өз ара саясий ишенимди бекемдөөгө жана кызматташтыкты жандантууга негиз түздү. Кыргызстанда сизди 2 рет өлкө башчы болуп шайланган Пакистандын чыгаан мамлекеттик ишмери катары тааныйт. Дагы бир маанилүү жагдайды өзгөчө белгилеп кетким келип турат. Кыргыз-Пакистан мамилелеринин түптөлүшүнө жана бекемделишине сиздин маркум жубайыңыз, ошол кездеги Пакистандын премьер-министри урматтуу Беназир Бхутто айымдын кошкон салымын жогору баалайбыз. Кыргызстан Пакистанды Түштүк Азиядагы ишенимдүү жана артыкчылыктуу өнөктөшү катары карайт. Бүгүнкү күндө эл аралык процесстердеги Пакистандын орду жана ролу барган сайын өсүп жатканын өзгөчө белгилей кетким келет. Жакынкы чыгыштагы чыңалууну басаңдатууга жана сүйлөшүүлөрдү илгерилетүүгө багытталган Пакистандын жетекчилигинин көрөгөч саясатын жана аракеттерин жогору баалайбыз.
Birikкен Ulluttar Uyumu'nun ustavına жана эл аралык укуктун жалпы таанылган принциптерине таянуу менен бардык талаш тартыштарды саясий дипломатиялык жол аркылуу гана чечүү демилгелерин ырааттуу колдойбуз. Пакистан элинин улуу ойчул акыны Аллама Мухаммад Игбал элдердин чыныгы күчү бир туугандыкта, өз ара урмат сыйда жана руханий жакындыкта экендигин ар дайым даңазалап келген. Эки элибиздин достугу дал ушул жогорку баалуулуктарга негизделип, жаркын келечекке карай бирге кадам таштоого дем берет деген ойдомун. Бүгүнкү жолугушуубуз кызматташтыгыбызга жаңы мазмун берип, саясий диалогду бекемдөөгө, соода экономикалык, транспорттук, логистикалык жана маданий гуманитардык байланыштарды сапаттуу деңгээлге чыгарууга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү берет деп ишенем. Сиз менен ачык жана натыйжалуу пикир алмашууга даярмын. Дагы бир ирет Кыргызстанга кош келдиңиз. Анда эмесе сөз кезегин сизге узатайын. पाकिस्तान और किर्गिस्तान के सुदूर के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। पाकिस्तान और किर्गिस्तान के दरमियान तारीख़ी ताल्लुकात कायम हैं। सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से ये कहा गया, जबकि आपको बताएं कि सदर आसिफ अली जरदारी की मुज़ाकरात के मौके पर यह गुफ्तगू अमन तरक्की के लिए मिलकर काम करना वक्त का तकाजा है। वफूद की सतह पर अहम मुज़ाकरात हैं। दोनों